Аллах Тааланын 99 ысым сыпаттарынын котормосу. Алтынчы сабак. Аль-Хамиду, мактоого татыктуу. Аль-Мухси, жакшы эсептөөчү. Аль-Мубди, алгачкы жолу жаратуучу, жоктон бар кылуучу. Аль-Мубди, кайрадан жаратуучу. Аль-Мухи, жашоо берүүчү. Аль-Мумит, өлүм берүүчү. Аль-Хайю, түбөлүк тирүү. Аль-Кайюм, бардык нерсени тургузуучу жана башкаруучу. Аль-Важид, каалаган нерсени табуучу. Аль-Мажид, улуу. Аль-Вахид, бирөө, жалгыз.